2019 жылдын декабрь айынын аягында Кытайдын Хубей провинциясынын Ухань шаарында жергиликтүү жашоочулар арасында белгисиз вирус чыгып, 31 декабрь күнү Кытай бийлиги белгисиз бир пневмониянын пайда болгонун маалымдаган. Күндөн күнгө күч алган вирустан улам 30 январда дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму эл аралык мүнөзгө ээ болгон саламаттыкты сактоонун өзгөчө режимин жарыялады. 11 март күнү бул белгисиз вирус COVID-19 аталып, ошол эле күнү дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму тарабынан пандемия жарыяланды. Анткени 13 марттан тарта Кытай эмес, Европа коронавирустун жайылышынын очогуна айланган. 13 марттан тарта тагырагы 27 күндүн ичинде Европа өлкөлөрү менен тең ата Америка Кошмо Штаттары коронавирус илдетине кабылган адамдардын саны боюнча эң көп жабыркап жатат. Ошол эле Америка Европа өлкөлөрү менен биринен бири озуп, вирустун жайылышы, андан курман болгондордун саны өсүүдө. Америка. COVID-19 инфекциясын жуктургандардын саны 432438. Анын ичинен 14808 киши каза тапты. Испания. COVID-19 инфекциясын жуктургандардын саны 148220, анын ичинен 14792 киши көз жумду. Италия. COVID-19 инфекциясын жуктургандардын саны 139422, анын ичинен 17669 киши каза тапты. Германия. COVID-19 инфекциясын жуктургандардын саны 113296, анын ичинен 2349 киши каза тапты. Франция. COVID-19 инфекциясын жуктургандардын саны 83080, анын ичинен 10887 киши каза тапты. Аталган сандар коронавирустун канчалык деңгээлде коркунучтуу жана ырайымсыз экендигин ачык көргөзүп жатат. Муну жөнөкөй сасык тумоо жана гриптин дарысын ичип түндө тердеп койсо кетип калат деп этибар албоого болбойт. АКШ жана Европа эли дал ушундай көңүл кош мамиле кылып, вирустун коркунучун эске албагандыгынан улам адамдардын өлүмү жанды кейитерлик көп өлчөмдө катталып жатат. Биз эми аябай муктаж болгон учурда гана эшикке чыгып атабыз. Бирок көчөдө жүргөндөр дагы деле көп. Бул коронавирустун кандай коркунучтуу экендигин билбегендер же билгиси келбей аткандар деп түшүнүп атабыз. Биз италиялыктар үчүн жаңы бир эрежеге көнүү абдан оорчулукту жаратат. Биз абдан эмоционалдуу жана майрамды, конокту сүйгөн эл келебиз. Эгер өзүн өзү изоляцияга алуу вирусту жеңүүгө жардам берсе, үйдө отурушубуз керек. Европанын жөнөкөй жарандары гана эмес, бийлик башында тургандар деле COVID-19дун коркунучун мааниге албагандыгы үчүн саны бир заматта өстү дешет серепчилер. Анткени коронавирус илдети ал өлкөлөрдө катталып баштаган маалда деле эч кандай өзгөчө абал, карантин болгон эмес. Кытай эли коменданттык саат киргизип, тартипти көзөмөлдөөнү күчөтүп жатканда Европа эли жай баракат эшикте эс алып жүрүшкөн. Дарыгерлер элдин кайдыгерлигинен улам ооруканага көп сандаган вирусту алып жүрүүчүлөр кайрылып, анын жарымы түз эле жандандыруучу бөлүмгө жаткырылып жаткандыгына кейип жатышат. Баарынан жамандыгы ооруканадагы жандандыруучу бөлүмдөрдөгү орундардын жоктугу. Анткени кээ бири оор абалда кайрылса, кээ бири түз эле жандандыруучу бөлүмгө түшүп жатышат. Мунун баары өзүн өзү изоляциялоо, өздүк гигиенаны сактабагандыктан. Ал эми кошуна өлкөлөрдү ала турган болсок, Түркияда учурда 38226 адам коронавирус чалдыгып, анын 812'си аталган инфекциядан көз жумду. Россия Федерациясында 8672 адам коронавируска чалдыгып, анын 63'ү көз жумду. Кыска аралыктын ичинде чектеш өлкөлөр арасында дагы бул сандардын өсүшү тамаша эместигин дарыгер, серепчи бийлик өкүлдөрү дагы эскертишүүдө. Люди болеют коронавирусом. Без особых симптомов мы читаем об этом. Грипп менен коронавирустун айырмасы чоң. Эгер грипптен 1000 кишинин ичинен бир адам өлө турган болсо, коронавирустан 1000 кишиден 30'у 25'и өлүмгө учурап жатат. Ошондуктан симптомдору окшош болсо эле, бул жөн эле грипп деп жеңил ойлук калдыруу туура эмес. Тарых барактарына көз чаптыра турган болсок, көп сандаган адамдардын өмүрүн алган эң ири эпидемиялардын бири испан тумоосунун пандемиясы болгон. Ал 1918-19 жылдардагы биринчи дүйнөлүк согуштун акыркы айларында башталган. Испаниядан башталган
жаргандыгына байланыштуу испанка деп атап коюшкан. Испанка болгону 4 ай аралыгында бүт дүйнөгө тарап, Барселонадан Кейптаунга чейин, Аляскадан Австралияга дейре жайылып, алыскы обочолонгон кыштактарга да жеткен. Ал оору планетанын дээрлик 30% түзгөн 550 миллион кишиге жугуп, 50-дөн 75 миллионго чейин адам көз жумган. Аляскадан түштүк Африкага чейин бүтүндөй айыл кырылганы да белгиленет. Алардын сөгүн көмгөнгө көрүстөндөн жер тартыштыгы да жаралган. Интернет түйүндөрүндөгү учурда Европа өлкөлөрүндө коронавирустан көз жумган жарандардын саны көп болуп, аларды көмгөнү орун тартыштыгын дагы байкоого болот. Америкалык укмуштуулар ар бир адам өзүн өзү изоляциялоо, карантиндин эрежелерин туура сактоо, колдон келсе эшикке чыкпоо менен гана коронавирусту жеңүүгө болот экендигин саат сайын коңгуроо кагып жатышат. Андыктан ала кандай Кыргызстандын эли үчүн да коронавирустун коркунучу чоң. Бул тамаша эмес, оору экендигин түшүнүү керек. Анткени дүйнө жүзү боюнча 184 мамлекет болсо, учурда Кыргызстан коронавирус илдетине кабылган адамдардын саны боюнча 97-чи орунда турат. Кытайдай бекем тартиптин гана күчү менен бул катардан Кыргызстанды чыгарып, бейпил оору сыркоосуз жашоого кайтууга болот. Айзагамчыбекова, Жантай Макенов, Пирамида.